Уш, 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 уш. Ассаламу алейкум, кадырман кыргызстандыктар, урматтуу чарбагерлер. Букаларды көргүлө. Бука семиргенде жаткан жеринен тургусу келбей калат го. Уш, уш. Семиздигинен турбайт да булар. Уш. Жалал Абад областы, Жалал Абад шаары, вокзалдын арт жагы. Атыбек таксырдын Россиядан келген момундай букаларын көрсөтүп кеткен келдим, туугандар. Бир сере айдап нары бери басып көрсөтө берейин. Анан Атыбек таксырды кепке тартайынчы. Бул канча баш келди, канча айлыктар, канча жылдыктар. Могу күчтүү экен могу. Турганын көргүлө бул жаныбардын. Уш. Айдай турганда кеңири жер жок болот, ушул жерде эми аралап тарта берем эми, туугандар. Атыбек таксыр, ассаламу алейкум. Иштериңиз жакшыбы? Жакшы, ден соолуктарыңыз. Бул канча баш келди бул эми? 28 баш келди. 28 баш. Канча жаш бар? Булар 1 жаштан 2,5 жашка чейин. 1 жаштан 2,5 жашка чейин, а? Эми аралаш да булар, а? Бир короодон эмес да булар, а? Жок, бир короодон. Бир короодон, а? Бир короодон. Мыналар сементал мыналар. Сементал, Герефорд менен аргындашканда. Ошондой, туугандар. Мына кичинекейлери 1 жаш. Чоңдору 2,5 жашка чейин экен. Ошо кара бука 2,5 жаш болсо керек ошо. Мына ушулар 1 жаш экен да мыналар мына. Былкылдаган. Семиз. Буну алып дагы толтурса болот экен да буларды. Жанагы эми эт алып сонун болуп малына келип калган экен да. Базардан 108 миңден букаларды алып чыгып кетти, 108 миңден бирде. Былкылдаган букалар зорго басат. Анан биякта убойный барбы десем, жок, үйгө алып кетти дейт. Дагы багабыз дейт. Семиз буканы дагы дальше толтурган оңой болот экен да. Мына ушундай болгон эт алып сонун болуп тоголок болуп калган букаларды дагы баксак, азыраак берсек эле эт алат булар. Сен арык буканы алып, ал пока ичине май байлап, сыртына эт чыгып көзгө көрүнгүчө убакыт өтүп кетет. Атыбек таксыр, эми буларды эми этке эле алып атат да биздикилер, э? Уруктукка алгандар барбы, жокпу бизде экен? Бар. Бар, а? Уруктукка издеп келип алып кеткендер бар. Этке 5-6 даяр семиздер бар. Калган ушу дагы толтуруш керек, э? Байлаганга жакшы. Дагы толтуруш керек. Мына байлаганга дагы булар арык эмес экен да, ичи майы бар, бетине чыккан да. Семиз, өзү эттери жакшы. Кечээ эртең менен келди, өзү өтө семиз болчу булар. 6 күн жол жүрүп келди булар. 6 күн жол жүрүп келди. Кайсы жерден келди Россиянын? Новосибирскиден. Новосибирскиден келди. Эми өткөндө дагы бир тарттык эле. Аларды кантип саттыңыз ошондо? Жөн турушундабы же килосуна багылдыңызбы? Семиздерди кастапка эле өткөрүп бердик. Килограммдан эле? Килограммдан эле. Эмесинин башын эле саттык. Ар бирин чоң киши. Базар баасында эле кылып, э? Ооба. Келишип эле. Келишип эле саттык. Эми булардын баасын канчадан дейбиз эми азыр? Булардын баасы 105 миңден, 105 миңден 140 миңге чейин. Мына кичинекейлерин 105 миңден дейбизби? 1 жаштарына? Булар деле 1 жаштан өтүп калган букалар. 1 жаш, 2 айлык, 3 айлык ушундай, э? Ооба. 1,5 жашка чейин. Ошондой, туугандар. 105 миңден башталат. 105 миңден башталат. Бул айтылыш баасы. Айтылыш баасы, түшүрүп беребиз. Түшүрөбүз андан, а? Көбүрөөк алса көбүрөөк түшүрүп беребиз, кулак калса. Көбүрөөк алса көбүрөөк түшүрүп беребиз, туугандар. Бул айтылыш баасы. Эми 200 миң десеңиз эле бирөө келип алып кетип калбайт буларды. Ушу 105 миңден эле соодалашып, базарда деле ушундай. Өзүңөр билгендей эле. Биякта жүрөт, аякта жүрөт. Андыктан ушул жазылып турган номерлерге чалып, жазып, кайрылып, уруктукка издегендер тез мына бака этке кетип кала электе келип, тамдап көрүп, а ушундан урук, жаңы урук алабыз деп жакканын алып кетсеңиздер болот мындай. Жакшы торпокторду, жакшы музоолорду алабыз дегендер. Сандан сапатка өтөлү дегендер мына. Мынга окшогон жоонунан да. Куш. Айдап, нар айдап, бер айдап көрсөтөйүн. Жакшы көрүнбөй калып алыптыр. Видеосун жөнөт, сүрөтүн жөнөт дегендер да көп болот. Мына ошо кичинекейлери. Мына чоңураактар экен мына. Ушу менин көзүмө эң чоңу ушу төртөө, бешөө көрүнүп турат, ошо кара бука. Дагы бир экөө. Мына жакшы экен мына. Куш. Мына жаныбар турбайт экен мына. Азыр тургузуп кеттим, кайра жатып алыптыр. Кош. Ошондой, туугандар. Тынч болгула, бар болгула, тапканыңарга береке. Ассаламу алейкум.